1500 киши болду. Жети жолу басам, жети жолдон кийин кимге чыкса, ошол электрокар утат. Баштадык анда, кеттик. Даярсыздарбы? Бисмилла, баштайлы. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Акыркысы. Даярсыздарбы? Кеттик. Жети. 2629-номерге машина чыкты. Куттуктайбыз, кол чабуулар. 2629 ким экен? Азыр. Гүлбахар. 2629-су Гүлбахар Акматбек кызы дейт. Телефон номерин калтырган. Акматбек кызы. Ала Бука, Кызыл Ата айылы. Ийгилик мага дептир. Чалайлы. Бактылуу айым Гүлбахар, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сизди куттуктайбыз. Рахмат. Эфирди көрүп аттык беле? Эфирди көрүп аттым эле, ооба. Кол чабуулар, Гүлбахар айым. Күндө эле уктум, куттадымбы деп шак болуп турам да азырчы. Албетте, куттуктайбыз чын жүрөгүбүздөн. Аты жөнүңүз кандай, айтып кетсеңиз? Акматбек кызы Гүлбахар. Эме, жашаган жериңиз? Жалал Абад областы, Ала Бука району, Кызыл Ата айылы. Азаматсыз. Айылында бүгүн майрам. Күндө эле уктум, деп атам да. Канча жаштасыз? Кендиңиз беле? Көрүп да. Ай, азаматсыз, куттуктайбыз. Кургансызбы? Турмуш кургансызбы? Ооба. Жолдошуңуздун машинасы барбы? Рахмат. Балдарыңыз барбы? Канча балаңыз бар? Бир кызым бар, анан азыр эки кабатмын. Боюнда бар экен, агай. Ой, машалла, караңыздарчы, ушу айтат го баягы, бала берекеси менен келет дегендей, мына төрөлө элек балаңыз берекеси менен келди. Рахмат, айтканыңыз келсин, агай. Сабактарыңызды калтырбай окуп аткам да, жазып үмүт кылган элем, бирок ишенбедим эле. Кандай сезим болду эле катталганыңызда? Эмне, кандай бир каалоо тилек болду беле? Машина деги эле каалайт белеңиз мурда? Каалайт элем, бирок мынчалык оңой болот деп ойлободум эле да. Жолдошуңуздун кабары барбы, жокпу? Жолдошумдун кабары жок. Кайненем бар, күйөөм, анан кызым бар. Кызыңыз бар. Сизге азыр WhatsApp'тан видео звонок кылсак болобу, болбойбу? Болот, болот. Мынакей. Саламатсыздарбы, агай? Саламатчылык, куттуктайбыз, Гүлбахар айым, кандайсыз? Азыр түз эфирдесиз. Рахмат чоң. Ичиңиздеги сезимдерди айта кетиңизчи. Чын эле уттумбу деп шок болуп атпаймынбы? Шок болгонуңуз, чын эле уттуңуз. Эми караңыз, кандай баягы биздин сабактарда өтүп атпайбызбы? Кээ бир нерселер бар, баягы акылга сыйбаган, Кудайдын керемети бар дегендей. Ошол нерсеге кандай ишеничиңиз көбөйдү эми? Ооба, агай, чоң өзгөрүш болду. Мен чындап эле ойлободум эле. Болгону сабактарыңызга кирип, өзүмө билим алайын деген да. Билим алайын деп кирип, машиналуу болуп алдык. Эми ниетиңиз билимде экен, Кудай сизге машина бериптир да. Ооба. Бул жерде элдер куттуктап атат буюрса. Машинаны бергенге, тапшырганга Бишкекке келишиңиздер керек. Качан чыксам болот? Биз аны кабарлайбыз. Азыр үч машинаны бергенден кийин баарыңыздарды чакырабыз. Ал жерде той кылабыз. Мындайча айтканда, машинанын ээлери менен жакшы тамак жейбиз. Машинанын ээлерине тапшырабыз баарына. Андан кийин видео тартабыз. Сиз дагы группалашыңыз, дагы эки киши утат. Могу азыр көрүп аткандардын арасынан дагы эки киши утат буюрса. Аларды чогуу, баардык үч машинаны чогуу тапшырабыз буюрса.